We are doing 5 more reading rules today. Саламатсыңарбы достор? Бүгүн биз дагы 5 окуу эрежесин өтөбүз. Бүгүнкү окуу эрежебиз бул англис тилиндеги I жана W тамга айкалышынын окулушу. I, W экөө биригип U деген тыбышты берет. U, pew. Карагыла транскрипцияны П, Y, U, pew, Hue, H, Y, U, hue. Дагы бир жолу окуйм. Pew, hue. Кийинки тамгабыздын окулушу бул J тамгасынын окулушу. J тамгасы өз алдынча J деген тыбышты берет. J дегенде биз тилибиздин учун үстүнкү тишибиздин бүлөсүнө такай айтабыз. J. Jump. Транскрипцияны карайбыз. Jump. Ю тамгасы бул жерде А болуп окулган билесиңер себебин. Жабык муунда турат. Jump. Бул жерде jam. Оозду чоңураак ачабыз. Бул орусча айтканда широкий звук деп коет. Бул чоң оозду А дегенде ачып, бирок деп айтабыз. Эй тамгасы бул жерде болуп, жабык муунда тургандыктан окулат. Jam. Дагы бир жолу окуйм. Pew, hue, jump, jam. Келгиле дагы башка мисалдарды окуп көрөлү. New, pew, dew, few, hue, jet, jack, Jim, jam, Jane, judge, jug. R тамгасы өз алдынча R деген тыбыш берет. Мисалы: broke, run, tree. R тыбышын айтканда тилибиз өтө дирилдебеши керек. Тилибиз таңдайга жабыша көтөрүп R деп туура айтабыз. Tree, run, broke. Транскрипцияга көңүл бурабыз. Кийинки тамгабыз W өз алдынча W гана тыбышын берет. Вны кантип айтабыз? Эриндер гана катышат, жанакы күйүп жаткан шамды добуш менен өчүргөндө келип чыгат бул тыбыш. В. Мисалдар: weigh, wine. Эй менен Y бул сөздө эй болуп калат. Буга тиешелүү окуу эрежебиз бар. Wine I тамгасы бул жерде алфавиттегидей I болуп окулуп жатат. Эмне үчүн? Анткени ачык муун И тамгасына бүтүп атат. Бирок И тамгасы эч качан окулбайт. Wine, wine. Кийинки окуу эрежебиз бул W жана H тамгалардын айкалышынын окулушу. Экөө биригип бир эле тыбыш берет. W деген. Карагыла, эмне үчүн мен тажыны кийгизип койдум W'га? Анткени ал гана тыбыш берет. H болсо бул дудук тамга. Дудук жөн эле сулуулук үчүн турат деп койсок болот. Мисалдар: while, when. While деген сөздө I тамгасын алфавиттегидей окуйбуз. I деп. Анткени муун бизде ачык И тамгага бүтүп атат. И тамганы окуйбузбу? Туп-туура окубайбыз. When де ушул И тамгасы болуп окулуп атат. И тамгабыз эмне үчүн? Муун жабык. Кана эмесе дагы башка мисалдарды окуп көнүгөлү. Run, root, rat, brook, drop,
red, read, race, ran, drum, free, street, wine, wide, wheel, win, well, wage, wig, wish, way, wine, whip, white, why, wheel, whale, when, which, whim. Шуну менен достор